Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Мынакей, жакшылыктын, куттуктоонун, кубанычтын, каалоо тилектин жышааны болгон Жаңы жылды тосуп атабыз. Күмүш күндөр миң, бирок, досум, түшүнгүң, эң кымбат эртең эмес ушул күн дейт. 1000 күнгө бергисиз бир күн бар дейт, ошол күн бүгүнкү күн болуп жүрбөсүн, ардактуу телекөрүүчү. Жаркыраган Жаңы жылда сиздер менен «Эл алдында келет» ырдагын теле долбоорунун жаңы жылдык концерттик программасынан жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Амансыздарбы? Албетте, мынакей, чычкан жылын узатып, уй жылын тосуп атабыз. Чычкан жылы өзү менен кыйынчылыктарын, оорчулуктарын, оору сыркоосун ала кетсин. Ал эми уй жылында болсо кесиптеш өзүндөй болгон токтоо, эч нерсеге кебелбеген, кыскасын айтканда, майлуу сүттүү жылдардан болсун. Ооба, быйылкы жылда ийгиликке жетем десеңиз, сөзсүз түрдө эски жыл менен кошо эски кийимдериңизди, эски таарынычтардын баарын артка таштаңыз дагы, жаңы жылга жаңы ийгилик, жаңы дем, жаңы күч менен умтулуңуз. Анткени «Эл алдында келет» ырдагын теле долбоору аркылуу жергебиздин жети дубанында жашаган 6 жаштан тарта 60, 70, 80 жашка чыккан апаларыбыз, аталарыбыз катышып, өзүнүн көкүрөгүндөгү өнөрүн тартуулап, жаңы жыл сайын, ар бир майрам сайын эли журтуна мыкты маанай тартуулап келет. Бүгүнкү жаңы жылдык концерттик программабызда дагы сиздер үчүн жан дүйнөгө жан азык тартуулаган ырларды тартуулайбыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, ыр күүлөргө, шаңга бөлөнүңүздөр дейли.